Жалалабад саат 10. Бүгүн 13. 14. Газ баллон жарылып кетти. Баякындай неме жасай турган жердечи. Азыр скорую чакырды. МЧСти чакырдым. Азыр келишет. Бир өлдү. Тоо агылдым. Газ баллон жарылып кетти. Өзү негизичи. Мындайдан. Сиз өттүм эдем. Ону жерден. Ошон үчүн алдын ала коопсуздук текшерилет да. Текшерсе ишкерлер ушундай кыласыңар да акыры ушундай болушу турган жерлерде. Тоо агылдым эми. Жанына барыштын деле кажети жок. Просто башкаларына мен буну бекеринен чыгарып аткан жокмун. Башкаларына мындай сабак болсун ушул нерсе. Ким газ баллон иштетип аткан болсо текшергиле, дегиле. Мына келишти. Бизге эрте менен тез жардамга чалуу келип, центрде газ баллон жарылып кеткен деген даяр тургула деп чалуулар келди. Ошол эле аралык 5 мүнөт аралыгында бейтаптар келе баштады. Биринчи келген бейтапыбыз бизде кыз жаран эле Азият улутундагы 20-24 жаштагы кыз. Анын жансыз денесин алып келишти бизге. Ал кыздын жансыз денесин анын эле артынан ошол эле жерде жайгашкан компаниян банктын охранигин алып келишти. Охранниктин алган жаратына карап биз жаткызып, баш мээси чайкалган диагноз деген диагноз менен жаткызып, пока бизде наблюденияда турат. Кыздын болсо жансыз денесин моргко бердик биз. Азыркы кезде охранник бизде наблюденияда, каралыгыбызда пока. Ошол эле маалымат башка бизге келген бейтаптар боюнча ошол эле азыр бизде так. Башка оорулар келди. Башка оорулар келдик. Биз ошол эле эми.